Мына, достор, таң атпай туруп клип тартканы жөнөдүк. Каяка жөнөдүң, досум? Клип тартып көрөлү деп атабыз. Кандай болот экен десең. Кандай болот экен деп, эртең эрте туруп. Биякта Эрте туруп, команда менен баарыбыз. Эгиз козудай окшош кийинген балдар келип атат. Каяка жөнөдүң? Клип тартканы, ырдаганы достор менен. Мен айтпасам да белгилүү болуп калды. «Достор» деген ырга клип тартып атабыз. Буюрса. Таң атпай туруп жөнөдүк. Айтпасам деле билесиңер деп эле. Мен билесиңер да деп. Тааныйсыңар да деп эле. «Достор» деген ырга клип тартканыбыз анык болуп атат бул жакта, ошон үчүн айтып атам. Мен тааныган жоксуңарбы дегендей эле кабыл алдым. Мына, бүгүн таң атпай туруп клип тартканы келдик. Таң атпай туруп таң калышты бул балдар, таң калтырды Ассалому мени. алейкум, урматтуу бизди көрүп аткан көрөрман. Кадр сыртында долбоору бир ынтымагыбызды көрсөтүп калдык ушул ыр менен. Доске, докеш дегендер негизи эле жашообузда көп. Анан доке, доске эмес эле, чыныгы жашоодо достук деген өтөдү. Сен мени доке дейсиң го, анда кандай болуп калат? Э? Сен мени доке дейсиң го. Эми ал тамашалап болду. Кел азыр. Негизинде доке, анан докеш, доске деген эмес. Чыныгы Э, мына жер көп төбөлөй тур, төбөлөй тур, изин калтырбай тур. Кел, Нурлан. Ава, солго бир сәт, солго. Болду. Карап тур, Алмаз. Карап тур, нары жакта. Кеттик. Аваз, колуң бош койбо. Достук үчүн калданып дайым бир болуп, достук үчүн алданып алга умтулалы, элге үлгү болуп алга умтулалы. Болду, болду. Элге үлгү. Кийин сага келем да. Мен караганда мени карашың керек болуш керек. А сени карасам, мынтип койсо. Кеттикпи? Кеттик. Кеттик. Бас эле, мындай эле. Азыркыда эртең бир жаста чыгып, андан кийин бир жаста. Э, жок, андачы. Алдыга чыккандар, сен Нурлан менен экөө чыксаң, вообще жабылып калып атасың да. Сен алдыга чыкканда Нурлан менен Алмаз жакындап эле экөө жабылып калды да. Анда тең эле басамы? Мындай алдыга чыксаңар, мисалы, бир шаг эле чыккыла өзүңөр эле, бияка эмес да, мындай, вот ушундай эле да. Эмне дейсиң? I love you, my girl. Beautiful girls. Кеттик анда. Жакыныраак турабыз. Бир эле. Нурлан, мындайраак турсаң. Нурмат, отуруп ал. Нурмат, отуруп ал. Тамаш. Алмаз, бир күлүп койчу. Эмне деп атат э бул? Ой, боорум айт, боорум. Эсип калдым. Аябай сол болуп атат. Сүйлөй сүйлөй. За кадрдан көп сүйлөй коюп турдум. Жакын келсең болот. Ушинтип эле ырдап койбойсуңбу сен, э? Говорят, таскашан. Жеткизсек эле тартсалайын баарын. Алмаз. Камерага баштагылыш керек. Прикольно, доске. Да, бул океандын тетип башына чыгып, могу чоро тобун клип бар го. Макулбу десең. Кел, кел, достор, бирге көңүл. Ушундай ырдаш керек эле. Эч кимге жарашпайт. Кандай кылам дейсиң? Баарыбыз кел, монтебиз. Баарыбыз. Окшош. Мындай деле кылып алсам болот да. Жок, туруп ал. Туруп алгаң жакшы. Кеттик. Урматтуу. Hadi kettik. Эба тарташар эле, назынан сүзүп алдым. Жакшылыкка деп баштайсың. Та баштан койсоң, жакшылыкка деген жок. Шерде эле кой. Албайм жаным. Не? Башың иштеп. Башыңа кыргызча келин алыш керек. Кебалсыз, мына келип атат дагы. Токтом, арка айдасына. Дайым бир болуп, достук үчүн колдонуп. Зато жарашып турат го. Кандай алып тартайын? Сортага караганда жарашып турат го эми. Ыстак болуп турат. Могу формасын карасаң, доске. Оюңду айтма, реально айтсаң, доске, карасаң апапак. Сүзүп турат. Тамаша сүйлөткөн да. Тамаша, дос. Жакшы эле, зыңк болуп турат. Зыңк. Сен өзүң эле болуп атасың. Жүзгө көрүнүп атасың. Сен неге тартпай атасың? Мен могу карам, могу турушту. Сени карам. Сен кийип турганын карам, экин. Нурлан, эмне болуп атат бул жерде? Эмне болуп атат? Мен көрүнчө ысырып атат экөө. Эгер алдым көрүнбөсө тартып берем. Өлкө бир сөз сурайм, макул дечи жаным сен. Ассаламу алейкум, достор. Пилди мингенибиздин акысын бериш керек. Негизи эле ар бир иштин акысын сөзсүз бериш керек деп коет. Азыңары биз пилдин тамактарын берип коелу. Дагы бир банам кетсин. Аппа. Бирөөсүн тияка берип кой. Фото алдыңбы? Жок. Видео эле? Салам жалпы достор, баарыңыздарга. Айлана аябай керемет. Карап коюңуздарчы. Да, керемет, керемет. Досторум менен кандай сонун? Айттым эле го, керемет, керемет. Данияр. Океандын ортосунда островдо ушинтип адамдар жүрүшөт. Биз дагы элден кем калбай жүрөбүз. Сонун, керемет. Джунгли аттуу кино дагы ушул жерден тартылган экен. Сонун. Аватарды да ушул жерде тарткан деп ойлошот экен көбү, бирок андай эмес экен. Достор, азыр биз суунун түбүндө жүрөт экенбиз. Көргөндөй, ушул жерге чейин суу толот экен. Биз азыр келген учурда бул жерде суу жок экен, ошондуктан могул жерде карактарын чейин көргөн. Өтө таң калыштуу жерлер экен, а. Салам, биз азыр Джеймс Бонд деген тоонун ичинде жүрөбүз, островдун ичинде, мындай аскалардын ичинде. Абдан сонун, керемет жер экен. Эс алуу абдан ойдогудай болуп атат. Кудай Таалам сиздерге дагы ушундай жерлерди көргөнгө насип кылсын. Баарыңыздарга ийгилик. Чындыгында абдан керемет экен. Суу жылуу. Жагып атабы сени? Кыргызстанга бизден чоң салам. Биз акыркы островду айланып жүрүп, дагы мекендештерге жолуктук. Мынакей биздин агаларыбыз, эжекелерибиз. Көтөрүп койгула. Салам барыңыздарга. Салам, Кыргызстан. Кыргызстан ар дайым бар бололу, ушундай ынтымакта бололу. Бири бирибизди көрүп, бир туугандай болгон, бир тууганыбызды көргөндөй болуп атабыз. Аябай сүйүнүп келдим. Бирок Кыргызстанга барганда да ошондой болсок, аябай сонун болмок. Ооба. Тартам. Кичине жылмайып койгула. Карыз коесуң. Аташ, кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы. Сонун, өзүңдө кандай? Эс алуу. Балдар менен. Балдарды көрдүңбү? Ооба. Бүттү Кыргызстан. Биз келип калдык операторубуз. Сен эми жарашың акырат. Жок, кийимдерге ылайыкталып калдым. Всяк сон. Ошолор бизге үйдө алдында туруп алып туруп. Кел, отургула, даке, отур. А, оператордун аягы да. Эс алуу кандай болду? Жакшы, нормально. Жакшы. Таиланд жигит. Таза кандуу Таиландты калмас. Хай. Ой, сонго эс алуу буюрса. Нурлан. Салам, салам барыңыздарга. Нурланга окшош кийинип алган кыз Асель. Жакта болчу. Асель, аман эсен көз жарып ал, а? Ой, рахмат. Каршы, тим эле балпайган байбиче болуп отурган. Дакем. Кандай анан? Жакшы, дос. Маанайлар. Жакшы. Аваз Акимов жатат. Баары сонун, эс алуунун баардыгы ойдогудай болуп атат. Буюрса, жалаң достор келгенбиз. Маанайлар сонун, эми сонун күч кубат менен, энергия менен барып, кайрадан чыгармачылыкта иштейли деп атабыз. Паспортуңуз бар. Силе жактуу шоу. Кыздарга жага бериш керек, бирок бизге башкача эле көрүндү. Бул супсу болуп турган айымдар жашоосунда эркек экенин билбейсиң. Шоу көрсөтүштү айымдар. Мынакей. Эркектер. Эркектер. Давай, давай. Берег, давай. Алпай, алпай. Келер, келер, келер. Жок, акча төлөп. Акча бер дейби. Бас, келер, келер, сүт келер. Кайдан эле? Эрнис болсо бул жака келип дагы күчтүү сүрөттөр тартып атат. Бирде жигит жөө жүрөт, бирде жигит төө минет. Ал эми бирде жигит мына ушинтип пил минет. Баарыңыздарга салам. Кандай гана керемет авазды отургузуп алып пил минип кетип баратам мынакей. Инстаграмдагы достор, баарыңыздарга ушундай чуу суудан.